السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Амин. Эй, жараткан Аллах, өзүң көрүп туруң. Эй, жараткан Аллах, өзүңө гана жалынып жалбырайбыз. Эй, жараткан Аллах, курбан айт намазыбызды өзүң кабыл кылгын. Жараткан, кылган ихсандарыбызды, берген ихсандарыбызды кабыл кылгын. Канча адам жүрөгүн өзүңө ыраазычылык берсе, ушуларга канча көбөйтүп берсең, өзүңүн колуңда. Эй, жараткан Аллах, ушул жерде намаз келип отургандардын баардыгына хидаят бергин. Жараткан Аллах, үйүндөгү адашып жүргөн бала чакалар, көчөдө жүргөн туугандарыбызга өзүң хидаят бергин. Жараткан Аллах, эй, Аллах, ооруп жаткан ооруларга өзүң шыпа бергин. Оору берүүчү да өзүңсүң, шыпа берүүчү да өзүңсүң. Карсыгалардын карсынан нажат бергин. Жараткан Аллах, эй, жараткан Аллах, сапарда жүргөндөрдүн сапарын байсалдуу болгон. Эй, жараткан Аллах, ушул жердеги улуу аксакалдардын жеринен чыккан жана жаш балдардын окуган намаздарын, шулардын урматына биздин Ала-Оп районундагы баардык нерсе жакшылыктарды бергин. Жараткан Аллах, шайтандын васвасадан узак кылгын. Жараткан Аллах, баарыбызга сыйлуу, урматтуу кылгын. Окуп аткан, медреседе окуп аткан талабилим балдарга өзүңө пайдалуу илимдерди бергин, түбөлүктүү илимдерди бергин. Эй, жараткан Аллах, ушул дубаларыбызды кабыл кылгын. Амин. Аллаху акбар.